Гулипа Матисакова буга чейин эки баласына ай сайын 2400 сомдон жөлөк пул алып келген. Жалгыз бой эне үчүн бул каражат күнүмдүк тиричиликтен артчу эмес. Мындан улам ал ишкерлик баштап каражатты көбөйтүүнү максат кылган. Ага өкмөт тарабынан демилгеленген социалдык келишим долбоору жардам болгон. 100 000 сом алып эски набайканасын жаңылап ижарага берген. Учурда мындан ай сайын 15 000 сомдон киреше табат. Оңдоо иштерин жүргүздүк. Алганда баштагы ремонту аябай талапка деле жооп бербек болчу. Азыр эми Кудайга шүгүр, оңдоп алдым. Кирешеси жакшы, Кудайга шүгүр. Кирешесин көрүп атам, 100 000дан жакшы пайда поддержкасы болду 100 000дан. Эчи. Пособияга эч кандай даже бир памперс алганга да жетпейт ал акчачы. 100 000 алып кайра мынан да ишкана ачып иш жүргүзгөнгө аябай салымы чоң. Кудайга шүгүр, жакшы эле жардамы бар экен. Бул сыяктуу өлкөдө өкмөттөн акча алып ишкерлик баштаган 13 000 үй бүлө бар. Басымдуусу каражатты айыл чарба багытында иш баштоого жумшап, жеке бизнесин түптөөгө жетишкен. Деген менен алардын ичинен 17 үй бүлө ишкерликти жөндөп кете алган эмес. Ал эми Ош шаарында каражатты мал чарбачылыкка жумшагандар көп пайдага чыга албай жатканы айтылды. Жөндөп кете албай күйгүзүп жок болгондор болгон жок, бирок мындай кирешеси аз болуп, мисалы мал жандык алгандардын кирешелери мындай жакшы болгон жок да. Себеп ал мал жандык бул бир жылда бир эле төлдөйт, анан ошол акырындан көбөйүп кеткен бул. Ошон үчүн буларда тез киреше болгон жок. Ал эми мындай соода сатык кылгандар же мындай кийим тигүү багытын иштегендер буларда жакшы кирешелер болду. Аталган долбоордун кайтарымсыз каражатын алгандардын басымдуусу элет жериндеги аялдар. Алар программанын арты менен жашоосун жакшыртууга мүмкүнчүлүк алган. Муну менен Ош облусунда да аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн азайышына жол ачылган. Быйылдагы аталган долбоорго 2 миллиард сом бөлүнөрү айтылды. Анда 20 000 үй бүлөгө 100 000 сомдон берилет. 22 жылдын 1 январына карата Ош облусунун аймагында 30 000ден ашуун жөлөк пул алган үй бүлөлөр болчу. Эми 23 жылга карата бул үй бүлөлөрдүн саны 26 000ге түштү. Демек ушул жылдан жылга мамлекет тарабынан жакычылык менен күрөшүү ушул пландуу системде жүрүп жаткандыгынан кабар берет. Ошол эле мезгилде бакыбат жашаган үй бүлөлөрдүн дагы саны өсүп жаткандыгы бизди кубандырат. Бул жааттагы саясат мындан ары токтобойт. Ушул быйыл дагы 20 000 үй бүлө болсо ошону мен ойлойм 25%га жакыны ушул Ош облусуна берилиши күтүлүүдө. Ошол эле мезгилде биздин ушул айыл аймак биздин облуста жакырчылыктын деңгээли дагы мындан ары түшөт. Социалдык келишим долбоору колунда жок үй бүлөлөрдү кыйын кырдаалдан чыгаруу максатын көздөйт. Долбоордун катышуучусу үй бүлөгө көмөк же балдардын жөлөк пулунан баш тартат. 3 айда жөлөк пул берүү токтотулуп, анын ордуна 100 000 сом сертификат берилет. Акчаны алган адам аны тиешелүү максатта иштете албаса, мыйзам чегинде 3 жылдан кийин кайрадан жөлөк пул алууга өтүнүч берүүгө укуктуу. Алар ошол өздөрүнүн бизнес долбоорун жазып келип, атайын ошол жердеги убактылуу комиссиянын кароосуна коюлат. Комиссиянын чечими негизинде ошол тандалган үй бүлөлөргө мамлекет тараптан кайтарымсыз 100 000 сомдон акчалар берилген. Ошол 2022 жылы аткарылган иштердин жыйынтыгына келип чыгып, бул 2023 жылы 10 000 үй бүлөгө берилди Кыргызстан боюнча. Ошонун ичинен Ош шаарында 2022 жылы 50 үй бүлөгө, андан кийин 160 үй бүлө, жалпы 210 үй бүлөгө социалдык контракт долбоору ишке ашырылган. Эске салсак, долбоор президент Садыр Жапаровдун демилгеси менен калктын социалдык жактан аялуу катмарына жардам көрсөтүү чаралардын бири катары 2022 жылдан тартып ишке ашырылып келет. Алмагүл Эркебайкызы, Шахрух Иминжанов, Ош ТВ.